Бүгін күнін дүйшені залқар педагог, новатор Ғапыр Мадаминовтың 25 жылдық эксперименталдық емгектерін жайылту долбору алқағындағы білім кербені өлкінің жеті дубанына жайылтылуда. Лейлек районның жаштық айылындағы қараусыз қалған мамлекеттік чақан имаратты эксперименталдық гимназия қатары пайдаланып балдарға білім беруден баштаған. Ошол мезгілдегі қаачылыққа қарабастан келечек муынды оқытуға жан діліменен кірішкен залқар педагогтың емгегіне бүгін төмен күдөй баа берілді. Елдің башына мүшкіл түшкен тіршілік мезгілі, қиыншылық мезгілінде ағай ошол тараптан да елді өзіне тартуға, оқушыларды өзіне тартуға әрекет жасаған. Ағай айтып қалады, кейде біздің оқушыларымыз қара құрсақтың айынан да ата-енесі келіп жүр, ошол жақта бір нан береді екен, құрсағын тоғызады екен, түштөнү береді екен, сен ошол жаққа оқы деп тұрып балдарын берген учурлар болгон деп айтады да. Жақсы көрген азыркы тема ийгиликтин формуласы. Мына билгендер айткан экен. Бул дүйнөдө бир улуу бийик нерсеге жетиш үчүн бир пас нерседен отказ кыла билиш керек. Ғапыр Мадаминовтың бүгінгі қадамы білім беру тармағындағы көптен бері чоғылып қалған көйгөйлерді чечуге бағытталған. Хадистердің белгілешінше келечек муынға жасаған үй-бүлөдөгү мектептеги мамиле қанаттандырбайды. Мына ошондуктан коом бүгін материалдық та, моралдық та тараптан суусап тұрған мезгіле. Мына ушул көйгөйлерге қаршы педагогтың тажрибасында баланың білім алуусуна ата-эне менен мугалим куштун кош канатындай аракеттенүүсү керектиги айтылат. Бала өз учурунда билим менен кошо адамгерчиликти да бирге үйрөнүүсү зарыл. Ушул жыйындын жыйынтыгында ушул жака чогулган окуучулар болобу, студенттер болобу, ата-эне мугалим болобу үмүт берет да. Биз түгөнүп калбадык. Биз эгерде муну маселени чечсек, биз буюрса өнүгөбүз. Ала токок эки канаты бекем, кубаттуу болуп кушка айланабыз деп баарына дем шык берет да. Ошондуктан бул агайдын билим тарбия кербени азыр Кыргызстандын жети областында колдоого алынып атат. Бардык областта мына ушул агайдын семинарын уккандан кийин ячейкалар түзүлүп атат, энелер мектеби түзүлүп атат, акыл эмгеги маданияты деген группалар түзүлүп атат. Мугалимдер бар, онун сабагын окубай коюш бул противоестественно. Энелер мектебинин негиздөөчүсү новатор Ғапыр Мадаминовтун 25 жылдык эксперименталдык эмгектерин жайылтуу долбоору алкагындагы билим кербени бүгүн эртең Кызыл Кыяш шаарында өтүдө. Бул билим алуу бул үй бүлөңө дагы жана келечектеги балдарыңа жана күйөөңө деги эле бул билим алсаң деги эле баардык адамдарга кереги тиет экен жана бул билим алган бул эң биринчи орунда турат экен деп мен агайдын сөздөрүнөн аябай эле өзүмө ошондой чоң мотивацияны алдым. Бүгүнкү Ғапыр Маматкуловичтин бизге Баткен мамлекеттик университетинин Кызыл Кыяш гуманитардык педагогикалык институтуна келиши бизге өтө сыймыктануу менен күтүп алдык. Ушул нерсени биз көптөн бери күтүп жүргөнбүз. Буга чейин шаардык деңгээлде өткөргөндө биз өзүбүз барып катышып ошондо мен дагы ойлоп ушу биздин институтка келсе экен агай деп ушул агайды күткөнбүз. Мен ушул агайдан алган өзүнүн китептерин окуп, энелер мектеби боюнча китептери бар, ошону окуп семинарларга катышканмын. Мындай билим кербени өлкөнүн жети дубанын кыдырган. Алтынай Шабидинова, Ислам Аманов, 65 жаңылыктары.